Жалпыңыздарга ассалому алейкум. Азыр ушул Ош шаарында, унаа базарында турабыз. Жапалак аталышындагы 16-октябрь 2022-жыл, апта күнгө жекшемби. Күн ысык болууда аябай. Азыр сиздер көбүңүздөр күтүп аткан видеобузга да кезек келди. Бул арзан темадагы унааларды тарта кетем. Эми 200 000 сомдун ары берисинде аракет кылып көрөбүз тарткан. Могу Nissan Примерабыдан баштасак, 2001-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.8, 260 000 сом, коробка механика, 505 53 50 55. Мынакей, бир зоналуу климатта. Ауди 80 канча болуп атат экен баасы? 100? 190. 190 000. 1989, 1.8. Мына баасын да жазып койгон, жакшы. Ээсинин байланыш номери 779 06 26 17. Сеники кайсы? Мынабу? Жок, мына баланы кош тартпай деп. Жок. Адам кереги жок бизге. Так, анан изденебиз дагы деле. Могу Ауди 80 сатылдыбы? Сатылдыбы? Канча деп атасыздар? Канча деп атасыздар? 300 000би? О. Б4 болуп калабы ошондо? Болду. Азыр текшерип көрүп атышат экен. Мейли. Тоскоол жаратпай эле коелу. Могу Passatты сурап көрөйүнчү. Volkswagen Passat B3 седан, 1989, 1.8. Баасын канча деп атасыздар? 220 000. 220 000 сом. Гольф канча болуп атат экен? 280. Гольф 4, 1999, 1.4, коробка механика. Алдыңкы айнектери жок, төртөө тең эле электро көтөргүчтө экен, а? Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыктары бар. Кондиционер жок турбайбы, а? Электропакет. Ушундай Гольф. Төрт дөңгөлөгү тең айтмакчы жайкы, протекторлору жакшы абалда. Үйүңүздөрдү, автоунааңыздарды же бизнесиңиздерди жана башка жарнамаңыз бар болсо, Реклама 24 KG аркылуу жарнама берсеңиздер болот. Instagram, Telegram жана YouTube каналына жарнамаңызды бекер, акысыз жүктөп беребиз. Байланыш үчүн номерлер 0554 44 01 31. Азыр ушул видеону үзбөстөн көрүңүздөр. Айтмакчы, баягы кайтып аткан унааларды дагы базардагы тарта кетем. Аны менен кошо сиздер реалдуу арасынан сатылып калган машиналардын баасын билип аласыздар. Mazda Demio 300 000 деп атасыздарбы? 1999 экен. Оң руль, Россиянын темир номеринде. Анан Passat B4 канча болуп атат экен? 250 000 айтылыш баасы. Универсал 1993, 1.8. Так, ээсинин байланыш номери 777 07 85 80. Мына салону, коробка механика. Ушундай көрүнүштө. Эми көбүнчөсү ушулар эле болуп калды. Азыр кайтып аткан унааларды көрсөтөйүн. Темадан сырткары моундай машинаны көрүп калдым. Буну жөн эле маалымат катары көрүп коюңуздар. Toyota Crown Majesta комплектациясында. Мынакей, көрдүңүздөр, пневмо подвескаларда эмне түшүп калган, уже бузук машинаны тартып атат окшойсуңар деп түшүнүп калбагыла. Бул пневмо болот, машина жүргөндө өзү көтөрүлөт. Пневмода машина аябай жумшак болот, аябай жумшак. Маджеста, Тойота Краундарын өзү аябай жакшы чыгарган өзү Япония өзүнүн рыногуна. Анан кийин Маджестасы комплектациясы, бул эң максималдуу жакшы комплектация болот. Так, мынакей багажный отсек жагы. Эми мындай күндө көрө бербейбиз, ошого мындай арзан турган катар жака тизилип калыптыр, адашып калган окшойсуңар а коюп. Дискалар мындай, красавчик, красавчик. Бесключевой доступ, повторитель повороталары бар, люк японский, өзүнүн оригинал монитору, телевизор менен. Бул жакта электропардалар, спорт жана норма режимдерге подвескаларды ушундай которуп берет. Электро баягы регулировкаларда отургучтары кара кожа, анан телескопический руль, мульти баскычтар менен кошо. Толгон токой өзү опциялары бар. Эми мен негизгилерин эле айтып коюп кетип атам. 2007, 4,3 кыймылдаткычтын көлөмү, газ, бензин, газ жагы дагы коюлган экен. Бунусу жакшы, үнөмдөп жүрө бересиздер. Алсаңыздар дагы кантип багам деп кыжаалат болбойсуздар анчалык деле. Ээсинин байланыш номери 576 26 96. Баасын канча деп атасыңар? 13 кеми. 13 000 доллар кеми бар дейт. Болду, биз эми уланта берели. Мынакей, саат ошол 3:30, 4 болуп калды, уже кайтып атышат арасынан. Могу Фит сатылбаптыр. А Фит канча деп атасыңар? 600 000. Көрсөтүп кое беребиз. Мынакей, 2003, 1,3. Так, бул Nissan не болуп калат экен? Альмера. Канча деп атасың же сатылдыбы? Жок, сатылды, 350 000. 350 000. Маалымат кагазы барбы же жөн эле айтып болду? Көрсөтүп койсоң жакшы болот, биз сүйлөп туруп отурбай. Болду, 350 000. Ана Мерседес Бенц мэр сатылдыбы, сатылбадыбы? Сатылдыбы? Канчага кетти? 240 миңге. Жылы канча? 91 2 3. 91 2 3. Анакей, сатылган ушул мерс болду. Жигиттер, кандайсыңар? Сатылдыбы, сатылбады? Канчага кетти? 137. 137 миңге. Бул ошондо Volkswagen Polo, жылы канча? 1997, механика, 1,2 а объем, а эки объем. Ой, көп коет эле. Жакшы, 137ге дедиңер а? Насип кылсын. Ушу гол, а Поло дегеним. Фит сатылдыбы, сатылбадыбы? Сатылбадыбы? Маалымат кагазы жок экен эми. Ох, Фит американец сатылдыбы, сатылбадыбы? Канча деп атасыңар? 850. 850 000. Ошондо Фит американец. Так, могу мерсешка сатылдыбы, сатылбадыбы? Сатылдыбы? Канчага кетти? 207 миңге. 207 миңге. Жылы? 95. 1995. Автомат экен а? Жакшы, насип кылсын а. 207 миңге деди. Мерс дагы. Мерстер сатылып атат экен го. Сатылдыбы, сатылбадыбы? Жок, сатылбайт. Канча деп атасыңар? 420 деп атат. 420 000. Жылы канча? 91. Маалымат кагазы жокпу? 2,3. Телефон номериңер канча? 550. 550. 15 16 34. 15 16 34. Мына ушул Мерседес. Так. Сатылбадыбы, спада? Канча деп атасыңар? 14 000 доллар. 2003, 2,4. Мынандай жакшыраак ракурста тарта албасам, туура түшүнөсүздөр, э? Себеби бул жакта машиналар утуру-утуру жылып туруп атат. Биз дагы орто жолдо кымчылып калбайлы дегендей. Фит сатылдыбы, сатылбадыбы? Сатылдыбы? Канчага кетти? 490 миңге. Жылы канча? 2002, 1.3 болуптур. Насип кылсын. А мынакей, 490 000 сомго. Мэр сатылдыбы, сатылбадыбы? Алдыңарбы? Канчага алдыңар? 500 миңге. Ошондо бул Е класс, 210 кузов. Жылы канча? 2001. Объему 3.2, коробка автомат. А комплектация жирный экен бирок. Мынакей. Канча экен? Коюңуздар, жакшы. Японец экен да. Мерстердин күнү окшойт бүгүн. Стрим сатылдыбы, сатылбадыбы? Сатылдыбы? Канчага кетти? Кайсы канал? Машина канчага? 470пи? А, 475 дагы бар экен. 475 000 сомго ушул Honda Stream сатылыптыр. Сатылдыбы, сатылбадыбы? Сатылбадыбы? Эстима сатылдыбы, сатылбадыбы? И Превия сатылбаптыр, а? Сатылбаптыр. Болуптур. Азыр мынуну. Жылы канча бунуку? 2002, дизель, старт стоп койсуңар да, а? Андай. Маалымат кагазын көрсөтүп болду чындап эле. О, болду. Баасы канча болду? 700. 700 000 сом, а? Болуптур. Так, бул Мерс канча болуп атат? 650 деп атабыз. 650. Өзү Буруп айдай бербейсиң бу жака. Темагадан сырткары болуп калып атат, мейли, суранып атат, көрсөтүп коюп атат. 2001, 650 000 сом, а? Салон. Болду, болду. Биз көп тарта албайбыз азыр. Мындай ыкчам тезирээк тартышка туура келип атат. Эскерип калдым. Мондай машиналар жылып кетип атат. Могу жерде Honda Jazz, Россия темир номеринде. Jazz сатылдыбы, сатылбадыбы? Канча деп атасыңар? 630 000, а? Азыр мынаны көрсөтүп коеюн. Болду. Так, бул Getz да сатылбаптыр. Азыр айнек ачыктарды менен оңойраак сүйлөшөт экен. BMW сатылдыбы, сатылбадыбы, жигиттер? Сатылбадыбы? Канча деп атасыңар? 660 000. Үчүнчү сериябы же бешинчи серия экен, а? 260, а? Айдай бергиле. Айдаганча сурап кете беребиз. Жылы канча? 1997. Механика экен, а? Объему канча? Дизель. 3 дизель. Айдай, мына чыгып кетет. Телефон номериңер канча? WhatsApp номер бар. Боло берет. 8901 53 55 903, а? WhatsApp номер экен. Ушу менен байланыша бересиңер. Мына BMW сурагандарга. Так, мына кандай унаа болуп калды экен? Hyundai i40 экен. Сатылдыбы, сатылбадыбы? Сатылбады. Канча деп атасыңар? Жазылып турат, а? Оо, энчет мына. Мына болду. Паузага баспаш, көрүп алсаңыздар болот. Ох, чындыгында чарчап калдык. Билинбеген менен. Toyota сатылдыбы, сатылбадыбы? Сатылып элекпи? Так, канча деп атасыңар? 12 000 доллар. 35 кузов экен, а? Жылы канча? 2004. Сатылбадыбы? Так, кагазыңар жокпу? Канча деп атасың? Мындан көрсөтүп коеюн. Болду. Кеттик. Бул кандай болуп калды экен? Кандай машина болуп калат бул? Sedan. Mitsubishi Sedan. Ушундай өзгөчө машина экен. Жылы канча? Жылы 2001. 2001, автомат. Эки объем. Баасы канча болуп атат? 285 000 сом. Телефон номери канча? 0779 0779 73 73 71 71. 71 71. Болду. Mitsubishi Sedan деген. Ушул экен. Анан Mercedes-Benz класс 202 кузовта сатылды, сатылбады? Канчага кетти? 265 000 сомго, а? Жакшы, жылы канча экен? 1995. Болуптур, насип кылсын. Коробка механика. 265 000 сомго алыптыр. Так, сатылды, сатылбадыбы? Канчага кетти? 400 000 сомго. Жылы канча? 410 миңге кетти, а сатып алды. А жылы канча? 2008, универсал, Дэу Ласетти. Анан бул жакта Hyundai Sonata LF экен да. Канча деп атасыздар? Же сатылдыбы? 13. 13 000 доллар. Так, мынакей LF 13 000 доллар. Нексияда, Нексияда. Могу Мерса сатылбаппы? Сатылбадыбы? Канча деп атасыздар? 550 000. 550 000. Телефон номери ушубу? Ооба. Мынакей. Болду. 203 кузовдо Mercedes Benz. Анан Spark сатылдыбы, сатылбадыбы? Сатылдыбы? Канчага кетти? 8000 долларга. Жылы канча? 16бы? Объему 1, коробка автомат. 8000 долларга мынакей. Камера, сонарлар бар экен, монитор, бир зоналуу климатта. 8000 долларга нак. Так, Opel Zafira сатылдыбы, сатылбадыбы? Канча деп атасыңар? 330 000. Бол. Болду, эми могу шлагбаумга келип калдык. Аракет жасадык, көрдүңүздөр. Просмотрлар делип атат. Биз да ушундай видеолорду тарта беребиз дегендей. Бүгүнкү бардык тартылган видеолорубузду көрүңүздөр. Сизде көрүнүп калган видеолордун бардыгын тарткан аракет жасадык. Сиздерден бир гана ушул лайк басып, комментарий жазып, жазылып электер подписаться баскычын басып жазылып койсоңуздар деле болду. Баардыгыңыздарга ишиңиздерге ийгилик каалайм. Кыргызстаныбыз өнүгө берсин. Эмдиги чыгарылыштарга чейин көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.